Кыргызстанда бир жыл ичинде кызматтык унаалар үчүн 1 миллиард сомго жакын акча коротулду. Бул тууралуу мамлекеттик сатып алуулар порталында жарыяланды. Маалыматка таянсак, 2017-жылдын 13-январынан тарта 2018-жылдын 13-январына чейин транспорттук тетиктерди сатып алуу үчүн 9641 жарыяланган. Анын баарынан 9884,555,000 сом коротулган. Кызматтык унааларды жана ага тетиктерди сатып алуу үчүн республикалык бюджеттен 441,000,000 сом коротулган. Бүгүндөн тарта айдоочулук күбөлүк алуунун жаңы электрондук системасы иштей баштайт. Бул система адамдын биометрикалык түзүлүштөрүн да аныктайт. Мындай маалыматты мамлекеттик каттоо кызматы таратты. Тестерлөөгө кирүү үчүн веб-камеранын жардамы менен идентификациядан өтүү талап кылынат. Кандайдыр бир дал келбөөчүлүк пайда болсо, жаран тестерлөөгө киргизилбей, айдоочулук күбөлүк берилбейт. Мындан тышкары, айдоочулук күбөлүгүн алуу боюнча тестерлөөнүн суроолору 20 суроого көбөйтүлүп, убактысы 25 мүнөттө белгиленди. Бардык жерде сынак тапшыруу процесси видео байкоо аркылуу көзөмөлгө алынат. Кайгыл күзөт полку түзүлгөндүгүнө байланыштуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы 30 жашка чейинки улан кыздарды кызматка чакырууда. Ал үчүн аскер кызматына барган же болбосо аскер кызматына жарактуу деп таанылып, альтернативалуу кызмат өтөгөн жарандар кайрыла алышат. Андан тышкары талапкерлердин атайын орто билими тууралуу диплом, 11-нчи классты бүткөндүгү тууралуу аттестат же альтернативалуу кызмат өтөгөн боюнча аскер билет талап кылынат. Ошондой эле жигиттердин бою 170 сантиметр, кыздардыкы 168 сантиметрден кем болбошу керек. Аскерге барган же жогорку окуу жайында аскердик кафедраны окуган запастагы офицер наамы барлардагы кызматка талапкер боло алышат.